Жашоодо таптакыр жыгылып, мүдүрүлбөгөн гана баатыр эмес, жыгылып, бирок кайра турууга күч тапкан адам чыныгы баатыр. Бул чындык биздин кезектеги каарманыбыз 37 жаштагы Кыргызстандын жараны, жарандык активист Оскар Райска дагы тиешелүү. Анын паспорт боюнча аты-жөнү Аскар Турдугулов. Оскар Райс деген псевдонимди ал жашоосу кокустуктан улам өзгөрүп кеткенден кийин алган. 2002 жылы мен практикада болчумун, студент катары көлгө алып барган бизди. Анан ошол жактан иштеп жүргөндө эми жаштык кезде кечинде биздин коттедж жабык болчу. Анан ошол жакка балкондон ошо эшик, башка эшик болчу да арт жагында. Ошол жак менен кирем деп тепкичке чыгып, анан ошол тепкичке кечке чыгып атып кармабай калды окшойт. Ошо бир эле мыкта илинип турганда. Анан ошол тепкичке чыккандан кийин учуп анан тепкичтин кармагычты болуп калат перилага. Перилага ошо бел сынып, омуртка сынып, анан жүрүн базылып калган. Ошол кезден бут иштебей калган. Мындай оор жаракат алган адамдар көбүнчө өмүр бою төшөктө жатып калат. Бирок Аскардын алдында эки тандоо бар эле. Бири ооруканадагы төшөк режими же мен аны каалабайм деген принцип менен оор машыгууну тандап, оорну жеңип эле. Тагдыр сыноосуна оңой эле багынгысы келбеген Аскар экинчи жолду тандаган. Ал ордунан туруп, үзгүлтүксүз көнүгүүлөрдү эрежеге айланткан. Ошентип ал биринчи тоскоолдуктан өттү. Бирок аны күнүмдүк жашоодо башка дагы кыйынчылыктар күтүп турган. Ал майып болуп калгандан кийин жөнөкөй гана шаардын көчөлөрүн башка көз менен көрө баштаган. Мен ойлогом да, ошо эшикке чыксам сонун болот го деп, ошо театрга барып келем го деп, анан биздин автобустарга түшүп, анан ойлогон эмесмин да, ошондой тоскоолдуктар көп чыгат го депчи. Анан деген чыккандан кийин карап байкасам эле биздин автобустар же токтобойт, же өтүп кетет, же болсо чыксаң чыга албайсың, анан деген пандуска чыкалсаң чыга албайсың. Ошонун баарына жиним келип, анан ойлодум да, ушу майыптыгы бар адамдар ушунчалык көйгөйлөрү абдан көп экен, анан ушунун баарын ким чечет, кантип чечсе болот деп, анан ар кандай директорго барып сүйлөшсөм, алар ооба туура айтасың деп коюшат. Ошол ойдон калып калат да. Мындай күнүмдүк ыңгайсыздыктардан дагы жаманы мамлекеттик кызматкерлердин коомчулуктун өзгөчө муктаждыктары бар жарандарга көңүл бурбай кайдыгер карагандыгы. Кыргызстан Борбор Азиядагы майыптардын укуктарын коргоо боюнча балким эң мыкты мыйзамдары бар өлкө. Бирок мыйзамдарды кабыл алуу башка, аны аткаруу башка, дейт Аскар. Анан мен өзүм кесибим интернет маркетолог боюнча ойлогом да, ошону видеого тартып, ютубка чыгарып, көбүрөөк социалдык тармактарга көбүрөөк чыгарсам, ошону көбүрөөк адамдар көрүп, анан ошол көйгөйлөрдү балким ылдамыраак чечилип калат деп ойлоп калгам да. Анан ошону интернетке чыгарып, ошол катары ютуб блогер болуп баштагам. Каймана атым Оскар Райс болчу, азыркы убакытка чейин эле Оскар Райсмын. Анан ошол бүт майыптыгы бар адамдардын кандай көйгөйлөрү бар, ошонун бүт баарын социалдык тармактарга чыгарып көрсөтүп, ошо кандай тоскоолдуктар бар, кандай шарттарды негизи түзүш керек деп ошентип көрсөтө баштагам. Азыркы учурда ошо коомдук фондум бар, New Age деген, жаңы муун деген фонд бар, ошо менен ошондой иштерди жүргүзөбүз. Аскар тагдырынан алыбай, тескерисинче белин бекем бууп, ушундай жагдайга туш болгон адамдарга жардам берүүнү чечкен. Мына ушинтип Кыргызстандын жарандык секторунда Оскар Райс деген жаңы сын пайда болгон. Ал майыптыгына карабай интернет-маркетинг кадистигин аяктап жана ийгиликтүү бизнес түптөп, өзүнүн интернет кеңсесин ачууга жетишкен. Ойлодум да, ушу үйдөн кантип иштесем болот деп. Анан мен эн атам компьютер алып берген. Ошол компьютер менен акырындап иштеп, фотошоп менен визитка жасай баштап, үйдөн иштей баштаганда мага абдан жагы баштаган. Мисалы үчүн үйдөн кантип акча тапса болот деп, ар кандай интернет тармактардан материалдарды окуп, анан көп интернет кесиптерди окуй баштагам. Эң биринчи интернет кесибим сайтты кантип жасаса болот, анан деген интернет маркетинг, SMM, SEO специалист деген ошондой интернет кесиптерден иштеп, негизи 2-3 кесип мындай үйдөн эле иштеп калгам да, анан менде бир чоң максат бар болчу да, бир чоң жумушка чыксам сонун болот эле депчи. Анан ошо резюмемди даярдап ар кандай компанияларга жөнөтө баштагам да, анан чынын айтсам 30 ашык жооп жок болгон да. Анткени деген бизде шарттар жок, же болбосо сиздин тажрыйбаңыз азыраак экен деп жумушка көп алган эмес да. Бирок мен ойлогом да, канчалык көп аракет кылсам, баары бир күнү мени алат го деп.
башына түшкөн оорсуну аны кайраттуу, күчтүү болууга тарбиялады. Ошол эле учурда өзү сыяктуу майыптарга жардам берүүгө, алардын укуктарын коргоого түрттү. Ушул жылдын май айында Аскар Кыргызстандын акыйкатчысынын ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендердин укуктарын коргоо боюнча кеңешчиси болуп дайындалган. Жашоодо туш болгон кыйынчылыктардын алдында басынбай, дайыма анын өзүңө жана башкаларга пайдалуу жактарын табуу керек деп эсептейт Оскар Райс. Каныкей Бозгонова, Кончбек Азимов, 5-канал, Аптасереп.